азыркы мезгилдин талабына жооп бере бербеген мектепте окуп жатабыз. Биз дагы ушундай жакшы мектепте окусак дейбиз. 3 жылдан бери ушул тилегибиз ишке ашпай келет дагы жаңы мектепке окубай келебиз. Биздин максатыбыз ушу биз окубасак дагы бизден кийинки инилерибиз, сиңдилерибиз окуса деп келебиз. Кышта бизде кыйынчылыктар көп, мектепке от жагылат, андан чыккан газдар дагы бизге сабак өтүшүбүзгө тоскоолдук жаратат. Жылдагы куруу азалардан биздин мектеп бүтпөй келет. Үйлөрдө окуп жүрдүк, кыйынчылык көп болот. Боз үйлөрдө кышта жылышы кыйын болот. Өтө кыйын болот.